Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу мекендештер, кыргызстандыктар, кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу медицина кызматкерлери, мүмкүнчүлүк менен пайдаланып, бүгүнкү сиздердин кесиптик майрамыңыздар менен куттуктоого уруксат этиңиздер. Ушул кесиптик майрамды дагы, бүгүнкү дем алыш, эс алуу күнүңүздөрдө дагы көбүңүздөр жумуш үстүндө бейтаптарды куткаруу менен, биздин өлкөбүзгө, журтубузга келген чоң апаат менен күрөшүү менен өткөрүп атасыздар. Бул да болсо сиздердин адистикке, кесипкөйлүккө берилгендигиңиздерден кабар берет. Андыктан Кудайым буйруса, сиздердин жардамыңыздар менен, жараткандын жардамы менен бул илдетти дагы баардыгыбыз улутубуз менен бирге жеңип, сиздерди дагы бир бийик деңгээлге көтөрө турган күндөр алыс эмес деп ишенебиз. Дагы бир ирет майрамыңыздар менен куттуктоого уруксат этиңиздер. Бул дарыгерге сөз долбоору, бул долбоор Антарес продюсерлик Антарес студиясы менен ишке ашып, Кыргызстандагы Кызыл Жарымай коомунун колдоосу менен, Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министрлигинин колдоосу менен жана коронавирус боюнча, COVID-19 боюнча республикалык штабтын колдоосу менен ишке ашып отурат. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен, бүгүн майрамда дагы бизге дарыгерлер келип отурушат. Добрый вечер, уважаемые кыргызстанцы. Добрый вечер, уважаемые врачи, наши ангелы в белых халатах. Позвольте поздравить вас с вашим профессиональным праздником. И даже в ваш профессиональный день, даже в этот выходной праздничный день, 1 воскресенья июля, вы проводите на работе, бегая от одного больного к другому, спасая каждую жизнь. И вы понимаете, что сегодня вся страна, вся нация смотрит на вас, надеется на вас. И дай Бог, чтобы день был недалек, тот день, когда мы все смогли сказать: да, благодаря усилиям врачей мы победили эту страшную болезнь и смогли воздать вам должные почести, за что мы вам еще раз благодарны. С праздником вас. Ну а это наш проект «Слово доктору». Проект реализуется студией «Антарес» при поддержке Красного полумесяца в Кыргызстане, а также Министерства здравоохранения Кыргызской Республики и Республиканского штаба по борьбе с COVID-19. Ну и вчера был первый эфир, сегодня уже второй эфир. Эфиров будет несколько, каждый эфир посвящен отдельной тематике. Тематика сегодняшнего эфира, как мы заявляли вчера, сегодня мы будем говорить о мифах, о распространенных правдивых и ложных информациях про болезнь COVID-19, покуда она болезнь новая, ну и догадки про нее тоже разные, со всех уголков мира идут к нам, но вот о том, что уже доказала медицина, что ложь, а что правда, мы сегодня поговорим. И сегодня гость нашего эфира, так же, как и вчера, общий хирург и ургентный терапевт клинической больницы управления делами президента Кыргызской Республики Эрмек Исмаилов. Эрмек еще и тот врач, который одним из первых организовал онлайн-консультацию в телеграм-канале «Дневник врача». Помимо этого, дает консультацию в чате, он называется «Ковид боюнча кеңештер». Мы благодарим Эрмека. Бүгүнкү биздин долбоорубуздун мейманы, кечээкүнкү сыяктуу эле Кыргыз Республикасынын президентинин башкармалыгынын алдындагы Атайын клиникалык ооруканасынын жалпы хирургия жана ургенттик терапевти Эрмек Исмаилов. Эрмек мырза менен бүгүн COVID-19 илдети тууралуу, ошол илдеттин тегерегиндеги мифтер, ошол илдеттин тегерегиндеги жалган жана чын маалыматтар тууралуу, таркаган маалыматтар тууралуу сөз кылмакчыбыз. Эрмек мырза, ассалам алейкум. Алейкум ассалам, саламатсызбы? Майрамыңыз менен, майрамда дагы биз менен болуп, майрамда дагы өзүңүздүн кесиптик бир парызыңызды аткарып атканыңыздарга терең ыраазычылык билдиребиз. Чоң рахмат. Майрам кандай өтүп атат? Кесиптештер менен чалыштыңыздарбы, куттукташтыңыздарбы же жумуш элеби? Чынын айтканда кесиптештер менен чалышканга мүмкүнчүлүк болгон жок, себеби телефонубуз баягы консультациядан үзүлгөн жок азыркы убакта. Эми буюрса майрамдардагы көп алдыда деп ишенелик. Бирок бүгүнкү жогоруда айткандай биздин башкы максатыбыз COVID-19 тегерегиндеги туура жана жалган маалыматтар жөнүндө сөз кылуу дедик, мифтер жөнүндө. Анан ошол тууралуу баштасак, эми бүгүнкү күндө социалдык тармактарда, башка маалымат булактарында COVID-19 боюнча булыкма менен айыксаңар болот, булыкма менен айыксаңар болот деген түрдүү сунуштар жүрүп атат да. Анан ошонун канчасы жалган, канчасы жөн ойдон чыгарылган же медицина тарабынан далилденген эмес, ошол тууралуу баштасак. Чоң рахмат. Бүгүнкү күндө социалдык тармактарда абдан көп
дарылоо ыкмаларын көрсөтүп жатат. Мен ушул элимди аларга ишенбөөнү суранат элем, себеби биз бул коронавирус илдетинен дагы ашык организмибизге зыян келтиришибиз мүмкүн. Эми уруксат берсеңиз, биз колдонуучулардын сунуштары боюнча эфирибизди мүмкүн болушунча эки тилде алып барууну туура көрдүк. Мен берген суроомду дароо расмий тилге да которуп турайын. Вы знаете, сегодня в сети гуляет очень много разной распространенной информации. Как нужно лечить COVID-19, что болезнь поддается лечению в домашних условиях, ну и разного рода информация. Вот давайте остановимся, начнем про эти мифы. Вообще, можно ли вылечить COVID-19 самостоятельно? Сколько того, что гуляет в интернете, правда, сколько ложь? Хотелось бы обратиться к нашему народу, чтобы они не верили каким-либо рекомендациям, которые гуляют в сети, потому что наше население может нанести вред больше, чем сам коронавирус. Ну вот давайте теперь поподробнее. Кененирээк болсун. Эң көп таркаган маалымат бул коронавирус, COVID-19 же бактериябы же вируспу деп түшүнбөстүктөр бар биринчиден. Анан экинчиден бул эмнеси болсо дагы, бактериясы болсо, вирусу болсо дагы адамдын организминдеги башка органдарга дагы таасирин тийгизет деген маалымат бар. Ошонусу канчалык чын, канчасы жалган? Ооба, бул коронавирус бул вирустардын үй бүлөсүнө кирет. Коронавирус үй бүлөсүнө кирет. Бул вирус, бактерия эмес. Ошондуктан көпчүлүгү жанагы бактерияга каршы дарылар менен азыркы убакта дарылап жатканы такыр туура эмес. Демек бул вирус жана антибактериалдык дарылар эч кандай өзүнүн жардамын тийгизбейт. Ооба, жардам бербейт. Эрмек, жанагыл вирус башка органдарга дагы өзүнүн таасирин тийгизиши мүмкүн, жүрөк, өпкө, сөөктөр сыздаган эмне себептен? Албетте бул иммундук системага өзүнүн таасирин тийгизеби же кандай? Албетте бул вирус абдан коркунучтуу вирустардын бири болуп чыгып атат. Себеби биз кечээ айтып кеткендей бул белгисиз вирус болуп атат. Бул вирус бейтаптын өнөкөт ооруларын өрчүтүп кетишине абдан чоң салым кошуп жатат да. Мисалы үчүн кимде кант диабети болобу, жүрөк оорусу болобу, дагы башка оорулар болобу, ошол өнөкөт ооруларын күчөтүп бейтапты жанагы пневмония же андан кийин баягы андан дагы оорураак илдеттерге чалдыгып жатат азыркы убакта. Эгер өнөкөт оорулары жок болсочу, Эрмек, мисалы үчүн жүрөк оорулары же болбосо кан басымынын азайып көбөйүшү мурунтан байкалбаса, анан ошону жөн эле башынан өрчүтүп жибериш мүмкүнбү? Албетте азыр көптөгөн изилдөөлөр жүрүп жатат бул тармак боюнча. Зыянын келтириши мүмкүн. Мисалы үчүн акыркы маалыматтар боюнча бул жанагы уйку безге же жана калкан бездерге зыян тийиши мүмкүн деген маалыматтар чыгып жатат. Ошондуктан азыр так бир жооп айтуу кыйын. Эрмек, ну теперь уже на русском, да? Давайте уж точно определимся. Вирус, бактерия, в чем разница? Почему нужно принимать антивирусные, не нужно принимать антибактериальные? Это вот первый вопрос. И второй вопрос. Насколько правдива информация о том, что COVID-19 поражает другие органы человека? Коронавирус – это вирус, относящийся к семейству коронавируса. Это не бактерии, поэтому на сегодняшний день назначение антибактериальных препаратов при легкой степени является неэффективным и бессмысленным. Насчет воздействия на другие органы на сегодняшний день нет точных данных, но по некоторым исследованиям ученые выяснили, что оно может повлиять на щитовидную железу и на другие органы, которые впоследствии может пригрозить ужасающими результатами. А антивирусные можно принимать? Или исключительно по назначению врача? Противовирусные препараты? Да, противовирусные. К сожалению, на сегодняшний день нет доказательной базы, что какой-либо противовирусный препарат действует.
можно ли их принимать, ну, по крайней мере, без показаний врача самому, потому что, ну, мы сегодня понимаем, что дозвониться даже до участкового врача, ну, уже что-то сложное. Да, это один из актуальных вопросов, потому что очень много звонков со стороны знакомых, которые самостоятельно принимают противовирусные или антибактериальные препараты. Но я бы хотел здесь отметить, что если у вас легкое течение, принимая антибиотики и противовирусные препараты, вы наоборот снижаете барьер, который воздействует к вирусу, и снижаете иммунитет, и вследствие чего, возможно, у вас будут осложнения от коронавируса. Мгм. Ну вот чуть-чуть отклоняясь от темы, вы не могли бы вкратце рассказать разницу антибиотиков и противовирусных, ну, для тех, кто не видит в этом разницу? Антибиотик — это лекарства, которые убивают или воздействуют на именно бактериальную инфекцию, а противовирусные, они убивают как бы вирусные заболевания, да, получается. Но на сегодняшний день, повторюсь, что именно лечение от COVID-19 препаратов никаких нету. Мгм, мгм. А, э, Следующий миф, кийинки миф, маска эч кандай жардам бербейт, себеби коронавирустун, COVID-19 вирустары бир ийненин учуна 100 000 батышы мүмкүн, анан албетте маскадан жеңил өтүп кете берет деген дагы сөздөр бар, ошон үчүн маска кийбей атышат да көбү. Албетте, бул туура эмес, себеби бет каптын пайдасы бар. Бул бирок бет каптын кандай түрүнү кийүүгө мүмкүнчүлүк бар да. Мисалы үчүн, эгер сиз көчөдө же үй шартында же офисте болсоңуз, жөнөкөй эле жана медициналык бет каптарды кийсеңиз, бул кеминде вирустун башка бир жаныңызда отурган кишиге жуктурбоого алдын алат. Же болбосо үй бүлөдө, мисалы үчүн үй шартында болгондо, кичинекей ымыркайларга жуктурбаганга жардам берет. Мгм. Но говорят, что маски не спасают, маски не удерживают вирус, потому что на кончике одной иглы может поместиться 100 000 вирусов COVID-19, и это легко проникает через ну, обычную маску, которую мы сейчас представляем, самая обычная медицинская маска. Насколько это правильно и все-таки спасает ли маска? Конечно, маски спасают от коронавируса, но это зависит от типов масок. Да? Есть, например, респираторы, они делятся по классу. Например, вот марлевые маски, они не помогают, и от этого может вирус проникнуть. Но если пользоваться классом N95 или другие FFP2, ну, они более-менее как бы сохраняют шансы не заразиться коронавирусом. Ну, не у всех же есть возможность ну, приобретать эти маски. Мы сейчас пользуемся практически марлевыми масками или вот этими одноразовыми масками, которые ну, раньше стоили 5 сомов, по-моему, сейчас что-то в районе 15. Согласен с этой идеей. Конечно, большинство вот эти маски, которые я перечислил, например, N95, FFP2, это рекомендуется носить только медицинскому персоналу, потому что они находятся в медицинском учреждении, где концентрация вируса наиболее выше, чем на улице. Да? А для простых людей можно носить медицинские маски, которые как бы предотвращают заражение от коронавируса. То есть на улице концентрация вируса намного ниже, чем в больнице, медицинских учреждениях. А вот еще рекомендуют марлевую повязку, значит, ее все время мочить спиртом. Это неправильно, потому что спирт, он обладает токсическим действием. Люди, которые периодически брызгают в маску, они опьянеют, и после этого вот это токсическое действие этого спирта может воздействовать на печень, на желудок, вследствие чего он снижает защитный барьер организма. И, получается, снижается иммунитет, и человек, наоборот, будет более склонен к заражению коронавирусом. Ушуну эле кыргызча баса белгилеп кетсеңиз, себеби көп учурларда жанагы марля маскага спиртти чылап алып, ошону бетиңе басып жүрсөң, ошол вирустан сактайт деген дагы маалыматтар тараган. Бул мындай аттуу баштуу эле инсандар жазган да биздин Кыргызстандачы бул нерсени. Анан канчалык туура? Ооба, бул туура эмес, себеби спирт бул орусча айтканда токсический действиясы бар анын. Эгер ошол спиртти бет капка
бат-баттан куюп тагып жаткан болсоңуз, ал адамды мас кылышы мүмкүн. Мас кылганда иммунитет, организмдин иммунитети түшөт. Ошондуктан сиз коронавирус илдетини тезирээк жуктуруп алышыңызга мүмкүнчүлүгүңүз көбүрөөк болот да. Анан дагы бир нерсени байкадым. Мисалы үчүн буга чейин ошол спирт ичимдиктерди ичип жүргөн адамдарга бул кулагына жакшы маалымат угулгандай болгон үчүн тез ошо колдонуп туруп жатышат. Демек бул болгону гана бир тамсил жомок сыяктуу экен, э? Шылтоо болуп калат. Шылтоо. Ооба. Эрмек мырза, жанагыл мына сиз экөөбүз эфирди баштаардын алдында эле дагы биздин бир таанышыбыз чалды деп айттыңыз. Сиз дене табым 37-9 болуп атат, 38 болуп атат, кайсы дарыны ичишим керек деп. Дене табы көтөрүлгөн маалда эле дары ичип башташ керекпи, же бир аз күтө туруш керекпи? Бул дене табынын көтөрүлгөнү баягы организмдин вирус менен күрөшкөнүнөн кабар береби? Албетте бул дене табы көтөрүлгөндө эле кандайдыр бир дарыларды ичүү туура эмес. Себеби организмдин ошол вирус менен күрөшүүгө мүмкүнчүлүк түзүп бериш керек. Мисалы үчүн баарыбыз эле байкасак, буга чейин сасык тумоо менен ооругандар адамдар эч качан дары деле ичкен эмес да, баягы буту менен эле ошо жумушка барып эле үйдө жатпай эле жүрүшкөн. А бирок азыркы убакта элдер ошол жаңы вирус болгондуктан дүрбөлөңгө салып эле вирустун алдын алам деп эле дары дармектерди ичип салып жатат. Бул туура эмес. Эмне кылуу керек? Белгилери пайда болгондон баштап 5-6 күнгө чейин ошол өзүнүн организми кандай күрөшүп жатканын байкап, эгер температурасы көтөрүлгөн болсо, парацетамол же ибупрофен эле колдонуп эле көп суюктук ичип карап турса болот. Антибиотиктерди качан ичип башташ керек? Же дарыгер антибиотикти кайсы убактан баштап жазып баштайт? Оору күчөп кеткенден кийинби? Антибиотикти ичүү бул көрсөтмөсү бир гана эгер вирустун бактериалдык күчөп кетишине алып келсе, мисалы үчүн пневмония ооруларында, ошондо гана антибиотиктерди берсе болот. Ага чейин антибиотикти берүү туура эмес. Дароо эле ушул суроого кошумчалап кетейин. Көп суусундук ичкиле деп атат. Бул орто эсеп менен канча суусундук ичиш керек күндүз? Жатаардын алдында суусундукту көп ичүү боорго, бөйрөккө зыян эмеспи? Албетте бул салмакка жараша, бирок орто эсеп менен алганда 2,5-3 болуш керек. Сиз айткандай жатаарда эмес, бул бир күндө 3-4 саат аралыктын ичинде 250 мл суу ичип туруш керек. Кээ биркилер болсо 2,5 литрди ичем деп жатаарда эле ичип алып атат да, бул абдан туура эмес. Бул тескерисинче организмге зыян келтириши мүмкүн. Бөйрөккө, өзгөчө? Ооба, бөйрөккө өзгөчө. Но теперь снова на русском. С первых дней, когда повысилась температура, вот вы мне сказали, что буквально до эфира за 5-10 минут вам позвонил знакомый и спросил, вот сегодня поднялась температура, нужно ли сразу начинать принимать антибиотики? Или нужно дать возможность организму побороться самостоятельно? Когда появляются первые симптомы коронавируса, необходимо дать возможность организму побороть вирус. Возможно, это будет легкое течение и не понадобится назначение каких-либо препаратов. Поэтому необходимо наблюдать за своим состоянием около 3-5 дней. Если у вас в течение этих дней снижается температура и вы чувствуете себя каждый день лучше, не надо никаких антибиотиков или противовирусных препаратов принимать. Ну а если ситуация не улучшается и она остается стабильно тяжелой или наоборот усложняется, то в этом случае антибиотики строго по назначению врача или же можно рискнуть и принять, я не знаю, тот же азитромицин самому? Здесь необходимо соблюдать определенные правила, которые у нас есть. Это алгоритм действий при коронавирусе. То есть если, как вы сказали, если остается состояние стабильно тяжелое, необходимо связаться с участковым врачом или с врачом, которого вы знаете и доверяете. Необходимо провести некоторые обследования, например, сдать общий анализ крови и посмотреть на реакцию организма. Если наблюдается такое сильное изменение, если не наблюдается, то продолжается рекомендовать употреблять обильное питье и сбивать температуру. Если присоединяются дополнительные симптомы, скажем, как одышка, усиленная одышка,
частота дыхания, если усиливается, то тогда необходимо пересмотреть некоторые моменты, и тогда только необходимо назначать какие-либо препараты. Мгм. Ну вот и по жидкости говорят, нужно пить много жидкости. Сколько нужно пить и в какое время? В среднем, И, пожалуйста, еще раз на русском языке, если можете остановиться, пить жидкость перед сном, насколько вредно, полезно. это, конечно, зависит от веса человека, но в среднем среднестатистическому человеку необходимо употреблять около 2,5–3 литров. Но это не означает, что надо это все выпить перед сном. Да? Таким образом мы можем нанести вред только организму и почкам. Да? А как нужно принимать? Это в течение дня с перерывами 3–4 часа необходимо употреблять 250 миллилитров жидкости, чтобы 250 миллилитров каждый час? каждые 3–4 часа. Каждые интервала. 3-4 часа. Да, для того, чтобы снять интоксикацию организма. Мгм, мгм. То есть вирус, жидкость выводит вирус с организма, да? Я Да, правильно понимаю? да. Мгм. Уважаемые зрители, уважаемые кыргызстанцы, вы смотрите проект «Слово доктору», который реализуется студией «Антарес» при поддержке Красного полумесяца в Кыргызстане, а также Министерства здравоохранения Кыргызской Республики и Республиканского штаба по борьбе с COVID-19. Урматтуу кыргызстандыктар, сиздер дарыгерге сөз долбоорун көрүп жатасыздар. Бул долбоор «Антарес» студиясы менен ишке ашып жаткан мезгили. Долбоорду колдогондугу үчүн Кыргызстандагы Кызыл Жармай коомуна, ошондой эле Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министрлигине жана ковид боюнча күрөшүүгө ковид боюнча республикалык штабка ыраазычылык билдиребиз. Бүгүн коронавирус тууралуу жалган жана туура маалыматтар жөнүндө сөз кылып атабыз. Анан кийинки дагы бир маалымат, жанагы тамеки чеккендер тууралуу көп имиштер айтылып жүрөт. Бирөөлөрү тескерисинче тамеки чеккендер бул илдетке тезирээк чалдыгат экен десе, бирөөлөр жок, тескерисинче тамеки чеккендер бул илдеттен оңоюраак качып кетет деген пикирлер айтылып жүрөт да. Бул деги эле тамеки чегүү менен вирусту жуктуруп алуунун байланышы барбы? Бул башында айтып кеткендей эле жанагы бул тамеки чеккендер үчүн чоң шылтоо болуп жатат да, ошол баягы тамеки чексе жуктурбайт экен деп. Бирок бул туура эмес, себеби тамеки чеккен адамдардын өпкөсү баягы иммунитети төмөн болот. Ошондуктан бул илдетти жуктуруп алганга тескерисинче мындай мүмкүнчүлүгү чоңураак баягы тамеки чекпегендердин алдыначы. Албетте кээ бирки окумуштуулар баягы Кытай мамлекетинде бул вирус боюнча изилдөө баштаганда ушундай маалыматтар таркаган, бирок бул кийин кайрадан бул маалымат жалган деп чыкты. Ошондуктан тамеки чеккендердин коронавирус илдетин жуктуруп алышы коркунучу көбүрөөк. У курящего человека выше риск заразиться и коронавирусом, или же он одинаков с некурящим? Мне кажется, это оправдание для курящих людей, чтобы не бросить курить. Но я бы порекомендовал бы нашим зрителям бросить курить, потому что при курении снижается иммунитет организма человека, что как бы является более подверженным к заражению вируса. Получается, он снижает защитный барьер организма, поэтому не рекомендуется курить. Ермек, я недавно прочитал такую информацию, точнее увидел ролик, где врач говорит, если вы сможете задержать дыхание примерно на 10-15 секунд, при этом у вас не будет, я не знаю, одышки, болеть в груди, то считайте, что у вас нету внебольничной пневмонии. Ну вот давайте даже можем проэкспериментировать это, да? Ну, примерно так вот, до 10, да? И правда ли это? Можно ли определить наличие пневмонии или заражения легких именно таким путем? Я бы как бы ответил бы на этот вопрос, что 1 или 2% возможно будет правдой, но 98% это неправда, потому что самым наиболее достоверным результатом при постановке диагноза COVID-19 является только ПЦР-анализ. Но ПЦР-анализы тоже ошибаются, да? К сожалению, да. Если неправильно взять анализ, то как бы он может показать отрицательным. Конечно, не только ПЦР-анализом, но на сегодняшний день мы клинически как бы ставим диагноз COVID-19. Монтип терең дем алып, анан 10-15 секунда кармап туруп, кайра кое бергендин ортосунда могул көкүрөгүң оорубаса, эч кандай кыйынчылык келбесе, демек сенде пневмония жок деп айтылат да, деген маалымат тарады.
бул орус булактарынан канчалык чындыкка жатат? Мен бұл 100%-ның ішінен 1-2%-ын эле гана алмакмын. 98%-ы бұл ПЦР анализи же багы клиникалык көрсөтмөсү менен гана COVID-19 оорусу барбы же жок экенин айта алса болот. Эрмек мырза, дагы эме дегендер жүрөт да, жанагыл тамагыңды йод менен, йод перекиси менен же болбосо жана сода менен ингаляция кылат деген ыкмалар жүрөт да, ошентсең бул жакшы вирустан сактанууга ыкмалар депчи. Ошол канчалык деңгээлде чындыкка жатат? Бул чындыкка жатпайт, себеби сода жана перекистер булар вирусту өлтүрбөйт. Бул бактерияларды өлтүрүшү мүмкүн, бирок вирустарды 100% өлтүрбөйт. Ошондуктан мен буларды колдонбоого чакырып кетет элем. Кээ-бирки, мисалы үчүн, соданы бул баягы тишиңизди дарылаганда, тишти чайкап деп стоматологдор кеңеш бериши мүмкүн. Ошондо колдонсо болот. Бирок кээ-бирки маалыматтар боюнча менден кеңеш алып жаткан адамдардын оюн алганда, алар ошол сода же перекисти ичип жатышат экен да. Тескерисинче организмге баягы мен айтып кеткендей эле абдан чоң зыян көрсөтүп жатышат. Себеби соданы же перекисти көп ичсе, ашказанга, боорго абдан чоң зыян келтирет. Андан баягы өнөкөт оорулар болгон болсо, ошол ооруларды күчөтүп жибергенге салымын кошот. Баягы кыйналып аткан иммундук системага дагы үстүнө кошумча күчтөмдүк келтирет экен да. Ооба, ошол иммундук система күрөшүп жатканда вирус менен, адамдар ошол күрөшкөнгө тоскоол кылып, ошо соданы, мисалы үчүн, жалпак тил менен айтканда, организмге куюп туруп, тоскоол болуп атат да. Вот есть люди, которые и рот, и носоглотку хотят, предлагают полоскать раствором йода, перекиси, делать ингаляции с содой, я не знаю, даже дышать над кипящим спиртом, разная информация появляется. Что помогает, что нет из этого? Люди сейчас в панике хватаются за всеми методами, которые рекомендуют в интернете. В связи с этим они наносят большой вред в организму. Промывание носа перекисью водородом или содой, они как бы уничтожают слизистую оболочки этого участка, да, получается. В связи с этим они, как бы я сказал, наносят большой вред. И я читаю и консультирую больных, которые говорят, что они пьют перекись водорода или соду. Тем самым они, получается, нарушают среду желудка и как бы воздействуют токсическим действием для печени. Если у человека есть хронические заболевания желудка или печени, они, наоборот, ухудшают состояние. В связи с этим они как бы сода и перекись водорода, употребляя их, снижает защитный барьер организма. И как бы у человека, который подтвержден коронавирус, он, наоборот, ухудшается его состояние. Но вот сейчас как раз-таки туристический сезон, и мы понимаем, что все будут, по крайней мере, большинство снова захотят поехать на Иссык-Куль. Передается ли вирус через воду, через животных, через обувь даже ту же самую, кожу, ну и так далее? Как бы... Если сказать про обувь, то как бы очень низкий риск заражения через обувь, потому что вирус в основном, как говорят, да, сохраняется на поверхности, но для этого должен другой человек должен как бы подержать вашу обувь и коснуться лицом, да, поэтому это как бы маловероятно. И насчет воду, как бы еще не доказано, что оно передается через воду или через животные. То есть, возможно, передается, а возможно, нет, да? Да, стопроцентной доказательств сейчас нету, но как бы вот этих предметах, оно как бы процент передаваемости очень низок, могу сказать. Жануарлар аркылуу, суу аркылуу, аба аркылуу өтөт деген маалымат тууралуу токтой кетсеңиз кыргыз тилинде. Бул маалымат тууралуу айта кетсем, баягы бут кийим аркылуу же жануар аркылуу бул вирустун берилиши пайызы абдан төмөн, себеби мисалы үчүн бут кийимди айтып кетсек, башка адам ошол илдетке чалдыгуу үчүн сиздин бут кийимиңизди кармап, андан соң бетиңизди кармаш керек да. Бул андай көрүнүш менимче азыркы убакта көрүнө элек. Я не в курсе, Эрмек, вообще существует вакцина от пневмонии?
Да, от пневмонии, Есть, да? от пневмонии вакцина есть, но не от данной пневмонии, которая на сегодняшний день существует, после осложнений, которые возникают у людей. То есть ту Коронавирусом. пневмонию, которую мы видим сегодня, это тоже какой-то новый вид пневмонии, Да. получается? Могу сказать так. То есть от этой пневмонии вакцины нет, да? Да, сейчас в интернетах гуляет очень много рекомендаций вакцинировать от пневмонии, который как бы, но я думаю, это только бизнес-проект, и это не поможет человеку, у которого произошло осложнение после коронавируса. Кыргыз тилинде азыр могу пневмониядан вакцина барбы жокпу? Азыркы болуп аткан пневмония биз баягы классический пневмония деп коелучу, мурун дарыгерлерге белгилүү болгон. Ошол түрүбү же кайрадан бул жаңы мутация болуп келген түрүбү? Пневмониядан вакциналар бар, бирок бул коронавирус илдетинен кийинки пайда болгон күчөп кеткен пневмониядан эмес. Ал башка вирус, башка штаммдан. Жалпы алганда коронавирус илдетинде вакцинасы жок азыр. Үйдө арчалаш керек дегенчи? Арчалаш керек деген албетте бул баягы ата бабаларыбыздан келген Арчалаш керек, койдун майы дегендир. салт болуп калып атат, бирок бул балким баягы вирус же бактерияларды өлтүрөт деген нерселер бар, бирок чет элдик окумуштуулар бул жөнүндө анык маалымат жазышкан жок азыркы убакта. Эми зыяны жок бирок, Зыяны жок, ооба. ооба. Имбирдин баасы кымбаттап кетти, байкадыңызбы? Себеби көп жерлерде айтып атпайбы, лимон имбир менен чай ичсеңер ошол аябай жакшы жардам берет депчи. Анан мен дүкөндөрдөн байкасам 500 сомго чейин көтөрүлүп кеткенби баасы? Ооба, имбир жана лимон бул иммунитетти көтөргөнгө жардам берет. Бирок бул вирустун алдын алганга жардам бербейт. Эмне үчүн? Сиз эртеби кечпи эгер коронавирус илдети менен ооруп чалдыгып калсаңыз, бул ичип жаткан имбир жана лимондор ошол вирусту жеңилирээк түрүнү өткөрүп беришине мындай салымын кошо алат. Бирок коронавирус илдети пайда болгондон баштап эле лимон менен имбирди эле иче калсаңыз, вирустун жеңил түрү менен өтүп кетүү деген бул калп да. Жуктурганга чейин ичсеңиз дагы ыктымал бар, Ооба, бул нерсени коронавирус илдетине чейин эле өзүңүздүн ден соолугуңузга сак болушуна салым кошуп, баягы физикалык машыгууларды жасап жүрүш керек болчу. Бирок азыркы убакта 2 айдын ичинде имбир менен лимонду ичип, бул коронавирустан кутулам деген нерсе бул туура эмес. Ну вот еще про вот этот ажиотаж вокруг имбиря и вообще, что он настолько подорожал, да и лимон подорожал. Да, имбирь и лимон, он как бы помогает поддерживать иммунитет. Но многие люди думают, что если ты принимаешь имбирь и лимон в течение 2 месяцев, иммунитет сразу как бы станет на свое место, и ты легко можешь перебороть коронавирус. Это неправда, потому что имбирь и лимон, возможно, поможет как-то легче перенести. Но это нужно было делать до возникновения коронавируса, да, то есть это в течение долгих лет надо было заниматься физической активности, не злоупотреблять спиртными напитками, не курить, тогда, возможно, у вас было бы легкое течение. А за 2 месяца поднять иммунитет – это нереально. Эрмек, у нас еще 5 минут времени на наши вопросы, а потом уже перейдем к сессии вопросов с интернета. Ну вот еще несколько вопросов. Смотрите, есть миф о том, что ВИЧ-инфицированные люди не болеют коронавирусом. Насколько это правда? Если ссылаться на зарубежные источники, некоторые ученые говорят, что люди, которые принимают препараты от ВИЧа, АРВ-терапию. Да, они легче переносят это заболевание. Но на сегодняшний день в Кыргызстане я такую статистику еще не видел, поэтому 100% однозначного ответа я не могу сказать. Вы знаете, я разговаривал на днях с спеццентром, но покуда моя обязанность отслеживать эту ситуацию, и с UNAIDS, и на сегодняшний день не зарегистрировано ни одного ВИЧ-инфицированного гражданина Кыргызстана, который также заболел бы коронавирусом. И директор спеццентра, кстати, пояснила, потому что на протяжении долгого времени ВИЧ-инфицированные бесплатно принимают АРВ-терапию, антиретровирусную терапию, что в
в свою очередь, такую образовала стенку против вируса, в том числе и к коронавирусу. Ну, по крайней мере, это такие догадки. Вот. Ну, еще несколько вопросов. Говорят, что вкус и запах вообще не возвращаются. А, Пока мы наблюдаем, Вот у что меня вернулся. да, у некоторых людей как бы наблюдается, что это, ну, как бы запах, чувство запаха, как бы они как бы начинают чувствовать запахи, а некоторые люди говорят, что еще не появилось. Это, мне кажется, зависит от иммунитета, да. Чем сильнее у тебя иммунитет, тем, возможно, быстрее она возвратится. Мгм. Даам менен жыттар келбей атат. Даам менен жыт өмүр бою кайра кайтпай калышы мүмкүн деген дагы пикирлер бар. Бұл пикир менин оюмча 100% туура деп же туура эмес деп айтуу кыйын, себеби азыркы учурда коронавирус илдети менен ооруп чыккандардын кээ бир бейтаптарында жыт сезимдери пайда болду. Кээ бирки пайда болбогонунун себеби менимче бул иммунитетке байланыштуу. Эгер иммунитетиңиз канчалык күчтүү болсо, ошол вирусту тезирээк сиз жеңип, анан ошондо пайда болушу мүмкүн. Бул жыт менен даам эмне себептен жоголот? Бул жана мээге байланыштуу бир органдардын алсызданып калышы да, бул мээден келет да мунун баардыгы. Ооба, бул жыт сезүү функциясына жооп берген мээ органында, мээсинде ошол жерди бул баягы блок кылып коюп жатат да азыркы учурда, ошондуктан баягы жыт сезими жогулуп жатат. То есть вот вкус и запах пропадают, потому что у нас блокируется в мозгу, да? Да, блокируются рецепторы, которые отвечают за вкус и за запах. Мгм, мгм. Ну вот еще такой распространенный миф о том, что ультрафиолетовые лампы помогают бороться с COVID-19. К сожалению, этот один из мифов, я считаю, что неправильно, потому что ультрафиолетовые лампы, они помогают убивать определенные виды бактерий, но не вирусы. Мгм. Метанол, этанол или хлорную известь тоже часто используют для профилактики. Они обладают токсическим действием, что означает, приводит к негативному воздействию организму. Они, возможно, могут поражать печень, желудок, и это снижает также иммунитет, что вызывает, как бы, возникает большой риск к снижению, как бы, к тому, что вы заболеете коронавирусом. Мгм, мгм. Помните, еще говорили, что при температуре 35-40 градусов по Цельсию воздуха вирус сам по себе умрет? Да, такая теория существовала, потому что коронавирус возник зимой в 2019 году в декабре в Ухане, но мы, как видим, с наступлением лета данный вирус не умирает. И, например, если посмотреть на жаркие страны, да, которые в Бразилии и в Африке, там тоже существует на сегодняшний день коронавирус. Поэтому я считаю, что этот миф неправильный. Мгм. А есть еще такая версия, что в зависимости от климата и местности вирус распространяется по-разному. Где влажно, там, значит, быстрее, где сухо, вообще не распространяется. Северная Корея, например. Такая информация была, что да, вначале мы помним, что говорили, что в Китае, в Южной Корее, что там влажный климат, там будет быстрее распространяться. Но, как мы видим, это не зависит от этого. Это зависит от социальной ответственности граждан этих местностей. На сегодняшний день, как мы видим, и в Китае, и в Южной Корее низкий случай регистрации именно с коронавирусом. А на сегодняшний день у нас в Кыргызстане, несмотря на наш климат, количество людей с коронавирусом растет. Не хочу никого оскорбить, но это вовсе не от сухости воздуха, от сухости мозгов, да? Да. Ага. У нас есть сессия вопросов-ответов. У меня последний вопрос, но тоже такой миф очень интересный. Насекомые передают коронавирус. Комары, мухи и так далее. Нет, это острая респираторная вирусная инфекция, которая переносится только воздушно-капельным путем, а через насекомые коронавирус не передается. Ну, тогда, если позволите, мы перейдем к вопросам. Так, ну вот еще один миф. Бул вирус атайын даярдалган, это международный бизнес. Бул миф тууралуу мен дагы кошулуп айтып элем, себеби
атайын даярдалган вирус болгондо мынчалык азыркы убакытка чейин жайылып кетчү эмес да. Мгм. Да, такой очень интересный аккаунт на самом деле, FFYGHFTKKHX, в общем, пол алфавита здесь, но этот же аккаунт пишет, это просто саясат, экинчи пандемиясы башталды дейт. Балким бул жерде саясат дагы бардыр, бирок саясат деп олтуруп өзүбүздүн организмибизге кайдыгер караган бул туура эмес деп эсептейм. Мгм. Можно ли сальбутанол чаще 3 раз брызгать? Сальбутамол при коронавирусе нет. Если это у человека есть какие-то хронические заболевания, связанные с органом дыхания, скажем, бронхиальная астма, да, тогда можно только по показанию врача. А так при коронавирусе нет необходимости. Мгм. Слабость второй день, голова раскалывается, температура поднимается до 30,5, опускается в течение дня, пью больше жидкости второй день, азитромицин, какое лечение еще нужно? А, Необходимо наблюдать сейчас за состоянием, вести дневник, измерять температуру тела. Другого лечения я бы не рекомендовал. Мгм. Кош бойлуу келиндер вирус менен ооруса парацетамол ичкенге болобу? 3 айлык боюмда бар, балага зыян эмеспи? Температура 2 күндөн бери 39 болуп, кайра 37ге түшүп жатат дейт. Урматтуу колдонуучу, буюрса эртең Жамиля Салиева гинеколог келип ушул кош бойлуулук жөнүндө кички балдар кандай көтөрөт жана ушул алкагында 1 саат бою эфир кылабыз. Эрмек, эгер сиздин маалыматыңыз болсо дагы бир берип койсоңуз болот. Тилекке каршы мен кош бойлуу аялдар боюнча кеңеш бере албайм. Мгм. Маска кандай тагыныш керек? Марли, хыбы тканьдан тигилген ишенимдүүбү дейт. Марлилердин баягы биз байкагандай эле жанагы тешиктери аябай чоң болгондуктан аларды мен кеңеш бербейт элем такканга. Жөнөкөй эле жанагы медициналык кызматкерлер таккан масканы кийсе болот. Бирок ошол бет капты кийгенде дагы 3-4 саат арасында алмаштырып туруш керек. Мгм. Антисептик обычный арактан прям мой вопрос. Антисептик обычный арактан жасалгандагы ишенимдүүбү дейт, же сөзсүз түрдө сатып алуу керекпи дейт. Мен ушуну көп ойлоном да, жөнөкөй эле биз жана арактан антисептик жасап койсок болобу депчи. Жок, ага дагы атайын формуласы бар. Мен бирок азыркы убакытта так айта албайт экенмин. Бири гана арактын курамы болбош керек, дагы башка глицерин жана дистиллированная вода деген бар, анан перекись водорода. Ошолорду кошкондо гана антисептик жаралат. Арактын өзүн колдонуу менимче туура эмес. Мгм. Мен уктум элем дагы жөнөкөй аракта кап айтпасам 36-40% алкоголь болсо, антисептикте 70%га чейин жетиш керек деп, э? Ооба. Бирок арак бул көбүнчө бактерияларды өлтүрөт да, баягы вирустарды өлтүрөт деген маалымат жок. Мгм. Отдышка болуп атам, температура жок, рентген таза чыкты, эмне кылсам болот деген баягы кеңештер боюнча суроолор көп келип атат. Анын баарын бир жыйынтыктап туруп бир жооп берелик, э? Бүгүн жөтөл пайда болду дейт, у кого отдышка лежите только так. Сатурация ниже 96%, это уже пневмония начинается, дейт. Нет, я бы не сказал бы, что это пневмония. Пневмонию можно подозревать, если это у вас сатурация показывает ниже 80%, а 96% это один из таких нормальных показателей для организма. Чеснокту кайнатып ичүү жардам береби дейт. Чесноктун бир пайда жактары бар, бул баягы бактерияларга каршы деп айтат, иммунитетти кармаган. Бирок вируска, коронавируска каршы жардам бербейт. Везде пишут, что нет концентраторов, кислородных подушек и лекарств. Имеет ли смысл сейчас купить концентратор из серии, ну, на всякий случай? Смотрите, здесь зависит от того, кому это нужно. Да? Например, если вы молодой человек и у вас наблюдается легкое течение, то покупать концентраторы нет необходимости. Если человек пожилой, старше 60, и у него протекает заболевание тяжелое, то тогда есть такая вероятность, что необходимо будет подключить кислородный концентратор. Здравствуйте, а что вы можете сказать насчет таблеток афипиравир, да, которые, по слухам, будут также помогать, как нам помогают таблетки антигриппин от гриппа? Если честно, я не слышал про Афипиравир. такие лекарства, но на сегодняшний день, если читать зарубежные источники информации, то
как бы пока нет еще такого эффективного препарата, который вылечил бы коронавирус. Мгм. Как не запустить пневмонию, делать сразу компьютерную томографию легких при температуре 37 и выше? Так как есть информация, что легкие могут быть поражены, не имея особых симптомов, верно ли это? Да, возможно, человек может перенести на ногах пневмонию, но спешить к снятию компьютерной томографии нет смысла, потому что, как мы все знаем, при сезонных гриппах никто до этого не делал компьютерную томографию, да, ограничивался только рентгеном. Но из-за массовой паники среди нашего населения люди начали делать компьютерную томографию. Компьютерную томографию можно делать только тогда, когда у вас появляется сильная одышка, вы чувствуете ухудшение состояния, и температура тела не сбивается и держится в пределах 38-39 градусов. Только тогда я рекомендовал бы снять компьютерную томографию. Мгм. У меня диффузно-токсичный зоб, уже как третий день горло болит при глотании. Что делать? Здесь бы я порекомендовал бы вам консультацию эндокринолога, потому что по последним данным коронавирус, оказывается, может воздействовать на щитовидную железу. Мгм. Вот еще вопрос поступил, минуточку, про проветривание. Частое проветривание помогает ли от коронавируса? Ну, наверное, да. Если дома болеют, как часто проветривать дом и как часто делать дезинфекцию? Если у вас дома болеют люди, проветривать помещение надо, но смотрите, надо учитывать, что от проветривания не станет хуже вашим родным, да, то есть, возможно, во время проветривания вам необходимо будет перейти в другую комнату и потом только зайти. Поэтому не как бы пренебрегайте этим. Мгм. У меня диффузно-токсичный зоб, уже как третий день горло болит при глотании. Что делать? Да, вот этот вопрос повторился, Я уже повторяю, да, этот вопрос? да. Ну вот еще вопрос про ингаляции. Нужно ли делать ингаляции? Помогает ли это? Ингаляции, если у вас легкое течение заболевания коронавируса, то, как я сказал, нет необходимости это делать. Но если у вас как бы чувствуется заложенность носа, и вы хотите открыть эти поры, да, э, тогда, в принципе, можно. Но также, повторяюсь, не сода или перекись водорода, потому что эти растворы, они как бы вызывают ожог слизистой оболочки, что потом может повлиять на то, что у вас не восстановится функция, да, э, и поэтому я бы не стал бы рекомендовать. Самый такой безопасный — это физраствор. Мгм. Ам, Как долго болеют коронавирусом? Как долго протекает болезнь? А, По последним данным, коронавирус протекает, как бы, цикл коронавируса — это около 21 до 24 дней. Поэтому я бы хотел бы отметить здесь и обратиться к своим гражданам, что вне зависимости, вы будете лечить этот коронавирус или нет, оно будут проявлять свои определенные симптомы в течение 21-24 дней. Как мы до этого говорили, что если лечить грипп, оно пройдет через 7 дней, если не лечить, через неделю. Также и с коронавирусом. Мгм, мгм. Так, и еще вопрос, по-моему, прошу прощения, могут ли повторно заболеть коронавирусом? А, Ссылаясь на зарубежные источники, могу сказать, что антитела вырабатываются при коронавирусе, и человек выздоравливает, но есть такая теория, что антитела сохраняются на сегодняшний день 3-4 месяца. Но в связи с тем, что это новый вирус, еще он до конца не изучен, точно ответа я не могу дать. Но как бы на 3-4 месяца на сегодняшний день, да, сохраняется. Мгм. Эрмек, скажите, а коронавирус, COVID-19 бывает только в организме живого человека или от усопшего, от тела усопшего тоже можно заразиться? А, Здесь такой тоже немножко спорный вопрос, но когда человек умирает, например, мы видели, что в Китае или в других зарубежных странах они как бы определенными правилами хранили а, тело погибшего, да, поэтому, скорее всего, как бы а, когда человек умирает, до определенного момента как бы сохраняет заразность для окружающих. Мгм.
Полгода получаю, сейчас главное не ошибиться, да, экстилебензотин. Может ли он блокировать вирус? Именно коронавирус нет. Мгм. Это не блокиратор вируса, да? Да. Мгм. Ну вот и, наверное, теперь уже общий вопрос про то, про рекомендации, которые люди спрашивают, потому что не один десяток комментариев пришел о том, что каждый день болеют. Ондогон комментарий келди, мына ооруп атабыз, биздин симптомдорубуз бар деп, алардын бирин окуйун, саламатсыздарбы, жооп берип коюңуздарчы, апамдын колу буту ысып жатат, температурасы сол болуп, күндүзү температура жок, жөтөлүп жатат, аппетит жок, алы жок дейт. Балам экөөбүздү экинчи суроо, балам экөөбүздү 1 жумадан ашык кургак жөтөлүп жатабыз, башка симптом жок, кандай дары ичсек болот, кыйналып кеттик жөтөлдөн, балам 2 жаш 7 ай дейт. Ушундай суроолор көп келип атат, ошол боюнча бир жооп берип койсоңуз. Ну вот еще один добавлю, баш ооруп, тамак эле ооруп атат дейт. Ну и вот Мирзат пишет, лопатка болит, температуры нет, слабость есть, что делать? Бул суроолордун мындай анализдегенде бул ооба COVID-19 белгилери. Бирок мен ушул жөнүндө айтып кетет элем. Эгер сиз бул COVID-19 илдетини дарыласаңыз да, дарылабасаңыз да, бул 21-24 күн ичинде өтөт. Бул белгилердин сизде пайда болушу бул нормалдуу түрдө, себеби бул коронавирус илдеттин белгилери. Бул дене табынын көтөрүлүшү, ичтин өтүүсү, баягы көкүрөктүн оорусу, денеңиздин ысышы. Себеби бул организмдин вируска каршы болуп жаткан жообу болуп жатат. Ошондуктан күн сайын менде кандай белгилер пайда болду, жакшы болуп кетемби, ушул дарыны ичсем жакшы болуп кетемби деген суроолор бул тескерисинче сизди көбүрөөк ойлонтуруп, иммунитетиңизди түшүрүп, илдеттин мындан дагы күчтүүрөөк формасына өтүп кетишүүгө чоң зыянын кошот. Мгм. Ну и эти же рекомендации уже на русском. Ага. Я бы посоветовал бы нашим гражданам не паниковать. Будете лечить, я повторюсь, не будете, оно пройдет в течение 21-24 дней. Для первого начала, если появились у вас какие-либо симптомы, необходимо наблюдать за своим состоянием в течение 5 до 7 дней. Если идет ухудшение состояния, присоединяются такие симптомы, как усиленная одышка, усиление частоты дыхания, только тогда я бы порекомендовал бы обратиться к специалисту, чтобы коррегировать лечение. До этого вы можете в домашних условиях, в самоизоляции наблюдаться за своим состоянием и не паниковать, потому что паника снижает иммунитет, к чему снижает защитный барьер организма и усиливает развитие коронавирусных заболеваний, что может привести в дальнейшем к осложнению пневмонии. Мгм. Эрмек, ну вот еще одно распространенное мнение о том, что COVID-19 влияет и на психическое здоровье человека. Как мы сегодня наблюдаем, да, это влияет, потому что у людей на сегодняшний день наблюдается масса паника и истерия. Мгм, мгм. Но и завершая эфир, если позволите, я дополню вас. Единственное, я хотел бы прям подчеркнуть сказанное вами о самоизоляции. Говоря о самоизоляции, мы говорим о том, что вы действительно закрываетесь в отдельной комнате у себя дома, не встречаетесь ни со своими родственниками, ни со своими соседями. И не только потому, что болеете вы, а потому что ваша болезнь может перейти к этим людям. Да, возможно, в течение 14-21 дня, я не знаю, в течение месяца вы, даст Бог, вылечитесь. Но не дай Бог, вы заразите человека с другими заболеваниями. И именно из-за вас, я не знаю, астма человека, давление, сердце, гипертония и многое-многое прочее может еще усугубиться, и, возможно, человек даже потеряет свою жизнь. Поэтому, уважаемые кыргызстанцы, уважаемые сограждане, давайте будем настолько ответственными как перед своим здоровьем, так и перед здоровьем тех, кто нас окружает. Пожалуйста, не будьте разносчиками этого вируса. Именно от низкой сознательности наших отдельных граждан мы сегодня получаем цифры сотнями. И если это будет продолжаться в таком же ритме, в таком же духе, эти цифры уменьшаться не будут, потому что усилия властей, усилия международных доноров, активистов, врачей, грош цена по сравнению с тем, что вы больной,
не сидите дома, а ходите по улице и распространяете этот вирус. Поэтому и от своего имени, от имени всех тех, кто стоит за этим проектом, и вообще от имени тех, кто день и ночь борется с болезнью, кто сегодня празднует свой профессиональный праздник, пусть это будет ваша помощь. Пожалуйста, не пожалуйста, это наше требование, от гражданина к гражданину. Не выходите со своего дома, не будьте разносчиком вируса. Дагы бир жолу кайталайын, мүмкүнчүлүк менен пайдаланып Эрмек мырза сизге ыраазычылык билдирүү менен бирге, урматтуу мекендештер, кыргызстандыктар, мына көбүңүздөр жазып атасыздар, жөтөлүм бар, мындай симптомум бар, башка симптомум бар деп. Келгиле, жалганчы болбойлук. Жайдын чилдесинде ОРВИ менен ооруй турган пайыз өтө төмөн. Бул жөнөкөй грипп эмес. Эгерде кандайдыр бир симптомдор пайда болсо, бул COVID-19 бир жуктуруп алдык дегенден кабар берет. Ошол кабар алган соң, эгерде абалыңыздар жакшы болгон күндө дагы, бутуңуздарда басып турган күндө дагы, дене табыңыз көтөрүлбөсө дагы сураныч үйдө отуруңуз. Бул сизден мурун дагы, сизди курчап турган инсандарга өтө керектүү нерсе. Эгерде биз күнүгө жана жүздөгөн сандарды маалымат булактарынан алып туруудан алыс болобуз десек, сиздердин салымыңыздар ушул болсун. Сураныч 14 күн үйүңүздөрдө отуруңуздар. 14 күндүн ичинде эчтеке болуп кетпейт. Бирок өзүңүздү дагы жакындарыңызды дагы сактап каласыздар. Бул жарандык аң сезимдүүлүктүн бийиктиги деп билебиз. Бул сураныч дагы, бул талап дагы, бул биздин милдетибиз. Эрмек мырза, дагы бир ирет сизди дагы, сиздин кесиптештериңизди дагы бүгүнкү майрам менен куттуктоого уруксат этиңиздер. Позвольте еще раз поздравить вас и ваших коллег с сегодняшним профессиональным праздником. И дай бог, чтобы уже следующий праздник, следующий календарный праздник, я не знаю, который День независимости мы уже встречали в самой спокойной, привычной нам обстановке. Спасибо большое, что сегодня участвовали в нашем эфире. Эфир подготовила студия «Антарес» при поддержке Красного полумесяца в Кыргызстане, Министерства здравоохранения Кыргызской Республики и Республиканского штаба. Ну, вам слово, наверное. Спасибо большое, что позвали сегодня. И хотелось бы, пользуясь случаем, поздравить наших коллег с сегодняшним днем медицинского работника. Конечно, хотелось бы праздновать в лучших условиях, но несмотря на сегодняшний день, мы как бы выполняем свою работу, помогаем нашим гражданам, и хотелось бы призвать наших граждан выполнять все требования, которые на сегодняшний день мы имеем, соблюдать дистанцию, мыть почаще руки и беречь своих родных. Поэтому, уважаемые кыргызстанцы, давайте вместе победим этот коронавирус. Давайте вместе победим. И спасибо вам большое. Завтра в 19:00 во всех социальных сетях, Instagram, Facebook и YouTube, слово доктору. Завтра слово мы предоставим гинекологу Джамиле Салиевой. Точно так же 60 минут эфира. Даст Бог, ожидает нас завтра. Берегите себя, своих родных, сидите дома, не болейте.